Фрунзенскийде жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган ПСО квартира бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге информация берейин деп атам, туугандар. Ремонтко берилген, келип кадимкидей ремонт кылып жашай бересиздер. Локациясы сонун жерде. Биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Фрунзенский. Бул жак Алымбек Татка көчөсү. Мына жакта Мэрия площадь, ошол жактан жүрүп келсеңиздер болот. Мына жакта болсо Исламбек рестораны, мына жердечи. Ошол жактан жүрүп келгениңиздерде оң тарапта болуп калат, жолдун бою. Стройкомпания Vision. Домдун аталышы Life Park турак жайы. Домдун алдына барыңыздар, эми информация берейин. Бизнес помещениялар деле уже секин ачылып иштеп аткан учуру. Туугандар, бул жака жүрүп кирип келе бересиздер. Мына домдун алды ушундай кенен. Мына жогору тараптарда деле парковочный месталары бар. Мына домдун артында парковочный месталары бар да. Кийин келип көрүп кетесиздер. Аз бул жерде 3 блок болуп атат. Сатылчу квартирабыз ортоңку блокто 7-этажда. Туугандар, квартирага келип калдым. Сиздер 7-этажга чыгасыздар. Мына жакта квартиранын эң негизги кирүүчү бронированный эшиги. Ачып киресиздер. Азыр 3 бөлмөлүү, полноценный, сквозная планировка. 7-этаж. Квадрат метри 88,5. Кеңир экен. Мисалы бул спальня деп койсок болот. Планировкалар менен бир тааныштырып коеюн. Бул жак зал деп койсок болот. Конок бөлмө. Мына жак болсо кухня. Мына тараптарга эртең менен күн тиет, туугандар. Мына жака детский комната. Бул жака эми күн деле тийбейт, бирок жайындасы ушул комнатага качып каласыздар. Күн ысыпчы. Ушундай бир комната деле керек негизи. Эми санузелдер отдельно экен. 88,5 квадрат метр, квадрат метричи. Бул взрослый спальня деп коер элеми. Же детский спальный. Электромонтаж бүткөн, ылдый ауыз сухой стяжка, отопление түтүкчөлөр чыгарылган, айнектер коюлган. Мына дырылдаган үндү угуп атасыздарбы? Демек, бул ремонтко берилгендин белгиси. Уже давно эле адамдар уже ремонт кылып жашап атышат. Ал жагынан кыжалат болбоңуздар сиздер. Кыжалат болбоңуздар. Так. Бул жак зал болду, жүрүңүздөр. Бул жака секен чыгайлычы. Бул жак кухня экен. Газ жок дегендер адашат. Счетчиктер коюлган. Эгер газ жок болгондо счетчиктер жок, газдын турбалары жок болгон болот эле. Газ бар. Отопление түтүкчөлөр чыгарылган. Бул жак лоджия типа. Так. Бул жак башка дом. Трансформаторлар бар экен өзүнүн отдельно. Свет өтсө лифттер иштей берет дегендей. Бул жак ошо Акбура дарыясы. Жакшы. Айнегин ачып кое берейин, эми аба кирип тазаланып турсун. Ушундай, туугандар. Эми жүрүңүздөр. 3-чү комната өтөлчү. Мына шашылбай эле көргөзөйүнчү. Шашылбай эле. Детский комната. Балдардын уктоочу бөлмөсү деп коебуз. Кыргызча айтканда. Мына. Домдун алды жакшы. Так, эми бул жактан чыгайлычы. 80 квадрат метрин айттым. Азыр эстен чыгып калды уже. Бул жак душ, ичи чоң кеңири. Көрдүңүздөр. Арзан ба, туугандар. Анан баасы канча десем, арзан эле койдум кам, арзан эле койдум. Мага чалса же WhatsApp'тан жазса, баасын мен өзүм айтам дейт эсичи. Кыйын жери жок. WhatsApp'тан чалып койсоңуздар же WhatsApp'тан жазып койсоңуздар, баасын айтат. Же чалып деле сурай бересиздер. Барыңыздарга ийгилик. Эсин номер экранда жазылып турат. Арзан эле баа. 3 бөлмөлүү.